ушу берген акчабыздар ушу муктаждарга тийсин. 2022 жылдын 9 октябрь күнү Орусиянын борбору Москва шаарында Баткен биз сени менен биз аттуу марафон болуп өттү. Бардыгы бир мушту мындай чогулуп ушу Баткенге кандайдыр бир салым кошуу аракетинде ошо чогулуп ошол бардыгы өз салымын келип кошуп отурат. Ушул учурдан пайдаланып ар бир салым кошкон биздин ата журтубуздун мекендеш кыргыз элинин атууларына кайдыгер карабаган биздин башка улуттун өкүлдөрүнө биз ыраазычылык билдиребиз. Баткен элибиз баатыр эл болду биз үчүн. Ошолорду чоңойткон, ошо тарбиялап өстүргөн ата энелерге да терең ыраазычылык билдирем. Ошо мындан ары согуш болбосун, тынчтык болсун. Биздин мамлекетибизде ушу тынчтык болуп эле өнүгөсүнчү. Эч качан жамандык болбосун. Дагы бир жолу баардыгыңыздарды чакырабыз ушу Баткен элине жардам бергенге. Марафон үстүбүздөгү жылдын сентябрь айында чек арада орун алган куралдуу кагылышуудан улам жабыркаган жарандарга жардам берүү максатын көздөйт, дейт уюштуруучулар. Баткенде каза болгон, элдик көрсөтүп каза болгон баатырларыбызды эскерип Куран окуп атабыз. Ушул жерде ар бир кайдыгер эмес инсандар, коомдук уюмдар келип өзүнүн салымын кошуп атат, Куран окуп кетип атышат. Мындан ары дүйнө жүзүндө тынччылык, токчулук болсун, Баткендеги бир туугандарыбыз аман эсен болсун. Марафондон түшкөн каражатты акылдашып, кеңешип, бүгүн кечинде жалпы эсебин чыгарып туруп, кайсыл жака берилерин дагы аксакалдары менен, диаспора өкүлдөрү менен, жалпы коомчулук менен акылдашып чечебиз, Кудай буйрса. Баткен окуясы бул көп жылдан бери биздин элибиздин жүрөгүнө оюп келет. Кечээки окуяда 60-тан ашуун жоокерлерибиз, агаларыбыз, инилерибиз шейит кетишти. Жаткан жерлерин Аллахым бейишин төрлөрүнөн берсин. Бир туугандарына, ата энесине, бала чакасына жалпы элибиздин атынан терең кайгыруу менен көңүл айтабыз. Иш-чара Баткен Өрүксар коому жана кыргыз диаспоралары менен биргеликте уюштурулду. Марафонго Москвада эмгектенип жүргөн Кыргызстандын 7 тууганынан барган жарандар, коомдук уюмдар активдүү катышып, салымдарын кошушту. Бардык энелерге сабыр берсин Алла. Жүрөгүбүз менен ыйладык. Ушу биздин аз болсо да салымдарыбызды коштук. Ошол Баткен элиге бир керегине жаратып, жакшылыгына жаратып алсын. Бардыгыңыздарды ушуга чакырып кетемин. Келиңиздер, жардамыбызды берели Баткен элине. Ушул марафонго биздин кыргыз коомчулугу, кыргыз диаспорасы өтө активный катышып жатат. Келип ушул марафонго катышып жаткандардын баарына ыраазычылык, рахмат айтабыз Баткен элинин атынан. Заманыбыз тынч болсун, элибиз аман болсун. Алыста жүргөн мекендештер кыргыз-тажик чек арасындагы окуяга байланыштуу каза болгон жарандарга багыштап Куран окуп Баткен элине көңүл айтышты. Биздин өтүп кеткен маркумдарыбыздын жаткан жерлери топурагы торку болсун. Алар эл үчүн, жер үчүн курман болду деп биз алар менен сыймыктанабыз, даңктанабыз. Дагы Умайма Карымбек фонду өз кошумчасын кошуп, Баткен элин колдоп келип отурабыз. Баткен элимде эч качан согуш болбосун, Баткен элим тынч болсун. Бул марафон боюнча мына өзүңүздөр жогоруда айткандай 1.579.000 рубль акча түштү. Бул марафонго түшкөн бүгүнкү акча. Шуну менен марафондогу акчанын суммасы чечилди. Туугандар, бул жерде айта кетчү нерсе, марафонго чейин дагы Баткен окуясы башталары менен кайдыгер карабай, ошол күндүн эртеси күнү эле, андан кийинки күнү эле акча чогултуп берген коомдор болгон. Аларга биз ыраазычылыкты билдиришибиз керек. Ушул күнгө чейин күтпөй, качан бир айдан кийин марафон болот деп күтүп отурбай, салымын кошуп Баткенге чейин алып барып беришти. Ошолордун ар бирөөсүн айта кетүүгө уруксат этиңиздер. Биринчи мага келген, бүгүнкү келген отчеттор боюнча дагы келелеги көп. Келгендер боюнча айтып коеюн. Биринчи Талас коому 403.200 рубль чогултуп Баткенге алып барып беришти. Экинчи Ноокат коому 517.000 рубль чогултуп Баткенге алып барып беришти. Үчүнчү Нарын коому 136.000 рубль чогултуп Баткенге алып барып беришти. Плюс 68.000 рубль бул жака түштү. Аны кошкон жокмун. Андан тышкары Сузап коому жана аксакалдары деп бизге келген маалымат бар. 56.000 рубль бүгүн марафонго бул жака кошту. Андан тышкары Каракөл коому 50.000 рубль жана 1 КАМАЗ жүктү Баткенге жеткиришкен. Андан тышкары Ысык-Көл ынтымак коому 222.580 рубль азыркы күндө чогултуп кармап турушат, буюрса өздөрү алып барып беребиз дейт.
Андан тышкары Нокен коому 38 000 рубль чогултуп алып барып беришкен. Сары Өзөн Чүй коому 205 000 рубль чогултуп буюрса алып барып беребиз деп кармап турушат. Андан тышкары Кадамжай коомунда өтө айылдар көп экен, фонддор көп экен. Так маалыматы бериле элек, бирок бүгүнкү азыркы келген мага маалымат боюнча болжолдуу түрдө 1,5 миллиондун тегерегинде акча чогулуп алып барып берилгени да бар, бериле элеги да бар. Нуржамал Табалдиева, Нурпейил Ашур кызы, Москва шаары, Салам Медиа, Баткен.